Қату соққын шамал бішкектіктерді чоучылатты. Аның кесепетінен бақтарақтар құлап бір уна жауырқады. Гөнірбіз балылықтар менен мадани мұрасылызды татықты сақтайды. Президент Алмазбек Атамбаев маданият малыма жина туризм министері Түгөлбай Қазақ атты қабыл алды. Таза қоғым, көзқараштар, глобалдық тенденциялар жина қызматташу мүмкіншіліктері. Мына ұшындай аталыштағы ел арал конференция Бішкекте өтті. Маанилүү маалыматтардын топтому менен таанышып алыңыздар. Эфирде күндөрек, саламатсыздарбы? Москвада бороон чапкындан улам 11 киши каза тапты. Бул тууралуу РИА Новости борбордук медицина кызматтарынын өкүлүнө таянып кабарлады. Ал эми шаар мэри Сергей Собянинин айтымында 50 ашык киши жабыр тарткан. Бир топ дарактар тамыры менен кошо ом корулуп, имараттардын чатыры кулаган. Табияттын бул куулушу коомдук каттамдардын, анын ичинен аэроэкспресстердин ичине таасир берип, алардын каттамындагы арал кечигүүлөргө аргасыз болгон. 29 майда Бишкекте дагы чаң улгуткан шамал болуп, анын ылдамдыгы секундасына 21 метрге жеткен. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Шамал Ленин районунун аймагында бир үйдүн чатырын учуруп кетти, андан сырткары калаанын дал борборунда кулаган узун терек Lexus GX470 үлгүсүндөгү жол тандабасты басып калган. Мындан тышкары шаардын ар кайсы аймактарында бир нече бактар сынып, ом корулуп, электр зымдары үзүлгөн. Катуу шамалдан улам Талас облусунун айрым айылдарында электр жарыгы өчтү. Шамалдын ылдамдыгы секундасына 25 метрге жеткен. 29 майда саат 17:35 башталган табият кырсыгынан улам Талас районунун Ташарык, Карабура районунун Кызыладыр, Манас районунун Баласару, Үч Коргон, Покровка, Чоңкапка айылдарында электр энергиясы өчкөн. Мындан сырткары электр чуалгылары үзүлүп, изоляторлар, линиялык ажыраткычтар жана башка электр жабдыктары зыянга учураган. Электр өткөргүчтөрүнүн линиялары секундасына 10-15 метрге жеткен шамалга туруштук бере аларын түндүк электр ишканасынан билдиришти. Түндүк электранын Таластагы филиалынын адистери оңдоо иштерин жүргүзүүдө. Президент Алмазбек Атамбаев, маданият, маалымат жана туризм министри Түгөлбай Казаковду кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысы маданият кызматкерлерине колдоо көрсөтүү, маданият жана искусство тармагында мамлекеттик саясатты ишке ашыруу боюнча министрликтин жасаган иштеринен кабар алды. Ошондой эле Казаков балдар менен жаштарга өзгөчө басым жасап, коомчулуктун кеңири тартылышы менен ыйман, адеп жана маданият жылынын алкагындагы иш-чараларды өткөрүү тууралуу айтып берди. Президент Алмазбек Атамбаев жана министр Түгөлбай Казаков өлкөнүн маданият кызматкерлерине социалдык жактан колдоо көрсөтүү боюнча, анын ичинде маданият тармагында ишмердүүлүктүн материалдык камсыздалышын жакшыртуу жана турак жай менен камсыздоо боюнча да пландарды талкуулашты. Борбор калаада таза коом, көзкараштар, глобалдык тенденциялар жана кызматташуу мүмкүнчүлүктөрү деп аталган эл аралык конференция өттү. Ага Орусия, Сингапур, Молдова жана Кореядан келген 80-ден ашык чет өлкөлүк эксперттер катышты. Таза коом долбоору боюнча өткөн конференциянын алкагына жагымдуу шарттарды түзүү, инфраструктураны калыптандыруу, адамдык потенциалды өнүктүрүү, өкмөттүн санарип маалыматтары, акылдуу шаар жана киберкоопсуздук сыяктуу маселелер каралды. Ошондой эле таза коом санарип трансформация программасы да көрсөтүлдү. Башкы прокуратура мурдагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Акылбек Жапаров менен Игорь Чудиновго жана дагы бир катар адамдарга карата кылмыш ишин козгоду. Кылмыш иши Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети тарабынан берилген материалдардын, тагыраак айтканда Кылмыш Жаза Кодексинин 303 беренесинин 1 бөлүгү менен 2009-2015 жылдар аралыгында машина сыноочу станциясы ишканасына 200 миллион сом суммасындагы бюджеттик судданы мыйзамсыз бөлгөндүгү жана максатсыз пайдалангандыгы үчүн козголгон. Бул ишти иликтөө УКМКнын тергөө башкармалыгына тапшырылды. Атамекен фракциясынын депутаты Алманбек Шыкмаматовдун ишин кароо 1 май райондук сотунда эле калтырылат. Мындай чечимди Бишкек шаардык сотунун соттук коллегиясы кабыл алды. Буга чейин Шыкмаматовдун жактоочулары ишти 1 май райондук сотунан Свердлов райондук сотуна өткөрүп берүү боюнча өтүнүч келтирип, алар мунун себебин кылмыш иши козголгон тендер өткөрүү иштери аталган райондо жайгашкан мекемеде жүргүзүлгөн деп түшүндүрүшкөн. Бирок 1 май райондук соту өтүнүчтү канааттандырган эмес. Андан кийин адвокаттар арыз менен шаардык сотко кайрылышкан.
Бүгін шаардық соттағы жақтоочылардын өтүнүшүнөн баш тартып, мамлекеттик айыптоочулардын эсеп палатасы 1-май районунда жайгашкан жана тергөө амалдарынын бардыгы ушул райондо жүргүзүлгөн деген негиздемелерди жүйө келтирип колдоду. Постановление Первомайского районного суда города Нижний от 24 мая 2017 года о постановлении без удовлетворения о направлении уголовного дела по территориальности Свердловского районного суда города Бишкек оставить в силе казационную жалобу адвоката Галиева оставить без удовлетворения. Определение суда может быть обжаловано в порядке надзора в Верховный суд Кыргызской республики. Заседание закрыто. Эске салса, Калманбет Шыкмаматовка коррупция жана кызматтык жасалмачылык боюнча эки берене менен кылмыш иши козголгон. Депутат эсеп палатасында тендердик комиссиянын мүчөсү болуп турганда кызматтык автоуналарды сатып алуу боюнча жасалма келишимдерди түзүп, алардын баасын атайлап жогорулаткан деп айыпталууда. Башкы көзөмөл органынын маалыматына караганда Шыкмаматов өзүнүн жубайынын унаасын тендердик арызга киргизип, базар баасынан дээрлик 3,5 миң долларга кымбат саткан. Башкы прокуратура автоуналар тендер өткөрүлгөндөн кийин тагыраак айтканда эсеп палатасынын аудиторлору жеке жактар саткан унааларды өздөрүнө тандап алгандан кийин гана сатып алынганын билдирген. Ушул учурда тоолуу суу жетпеген аймакта эмес, Оштун борборунда да али кичи ичүүчү таза сууга жетпеген айыл кыштактар бар. Гүлдөгөн илгерки Союздун учурунда дагы сууга жетпеген Өзгөн районунун Эрдик айылына ушул Рамазан айында таза суу кирди. Таза суунун даамын тата баштаган айылдыктардын кубанычында чек жок. Айыл тургундарынын кубанычына биздин кабарчыбыз Миргүл Кошова ортоктош болуп келди. Өзгөн районунун Эрдик айылынын жашоочулары ичүүчү таза суу өксүгүн айыл түптөлгөн ичи 30 жылдан бери тартып келген. Айыл камындан 10 жыл мурун келин болуп келген Азир Абылова суунун кадырын жон териси менен сезгендердин бири. Ичүүчү таза суудун көп балалуу эне 3 чакырымдан ташып ичүү, алдагы шор суу болгон. Ал суу таза эмес болчу, мындай шор туздуу болчу. Кыйналчу элек, мындай ичкенде да эмне болот эле. Анан кири жогондо кыйналат элек, самын көрбөйт эле. Эми бул кыйынчылыктын баары артта калды. Айылга 3 чакырым алыстан суу куурлары тартылып, ичүүчү таза суу жетти. Таза сууга чаңкаган айылдыктар суу тартып келүүдө четте карап турган жок. Кубаттуу көлөмдүү техникалар кире албаган ички жолго туш келген суу куурлары өтүүчү жерлерди элептиктер өз күчү менен казышкан. Иштешип, жардам беришип, бүт жакындан жардам бердик эл. Суубуз лабораториядан өткөрдүк, бүт бар жогу таза ичкенге жарактуу сууну алып келдик. Жалпы узундугу 9 чакырымдагы 3 кран аркылуу өтүүчү суу 135 түтүнгө эсептелинген. Аны сарамжалдуу пайдаланууда көзөмөлдөнөт. Аталган айылга тартылган таза суу айыл тургуну Сатыбалдыевтин жеке каражатын эсебинен ишке ашып, айыл тургундарына ыйык Рамазан айында белек иретинде берилди. Ушул атабыздын ушул сөзү боюнча балдарыбызды топтоп турушу балдары ушул Эрдик кайнар айылына бир таза суу тартып келип, элге иши демөөчүлүк кылсаңар кандай болот деген сөзүнү бир туугандар менен кеңешип, ушул максатта ишти баштадык. 23 миңден ашуун калкы бар Куршап айыл өкмөтүндө азыркы тапка чейин таза суунун дамын татканга зар болгон айылдар бар. Буларга 5 миңге жакын калкы бар Шагым, Киров, Крылов, 1-май, Маданият айылдары кирет. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Коомдук 1-чи канал, Ош облусу. Орто Токой суу сактагычынын жанында ачылып иштеп жаткан таштанды төгө турган жай жабылды. Акыр чикирлер топтолуп суу сактагычты булгоо коркунучу пайда болгондуктан адистер аталган жайды жапты. Ал таштандылар Кочкор районундагы Семизбел жана Кочкор айыл өкмөтүнөн чыккан. Эске салсак, буга чейин экотехинспекция бул айыл өкмөттөргө бир нече ирет эскертүү берип, айыл да айыпта салышкан. Эскертүүнүн жыйынтыгы менен суу сактагычтын жанындагы таштанды жай жабылды. Балыкчы шаарынын үстүнкү бөлүгүндөгү Сары Булак участкасына өз багыңды отургузганды унутпа деп аталган акция өткөрүлдү. Бул акцияга мектеп бүтүрүүчүлөрү, окуучулар жана Балыкчы Токой чарбасынын кызматкерлери катышты. Бул участкага 2012 жылы суу чыгарылган, андан бери Токой кызматкерлеринин күчү менен жалпы 30 гектар аянтка 32 миң түп теректин жаш көчөттөрү отургузулган. Жылына бул жаш көчөттөрдүн аянты 5-6 гектарга кеңейүүдө. Эске сала кетсек, Сары Булак участкасы бүтүндөй майда таш баскан аян. Токой кызматкерлери жыл сайын жалаң кол күчү менен таштарын тазалап, жаш көчөттөрдүн санын көбөйтүп келүүдө.
Сіздер жаңылықтарға назар салдыңыздар, еш күніңіздер, игілікті болады.